Жок, жерде. Чык жака, бекинбей. Эмне бекинесиң? А, бул болсо орусча аралаштырып сүйлөйт бул киши. Буну кандай кылам? Муну дагы секин неме кылабыз? Секин бияка көндүрөбүз. Орустар өлөт оннакы биле. Көтүнө кирет мына. Э, анда жаман сөз, жаман сөз, жаман сөз. Жок. Жаман сөз. Жашооңуз кандай? Жашоо пока нормально. Эмне менен алексиз? Мурун сварка кылат элеңиз, устачылык кылат Азыр элеңиз. жок, болду. Өкмөт пенсияга берди, көп катыны бербеди. Канча менен чыктыңыз? Ушу жаман эсеби жетпейт, ушу чемоданга баарын сала албайм да ушуна. 7000 чыктыбы? Ашып атты. 7000. 7500 сом ушу. 7500. Насып болсун, э. Эмеге? Той топурга барасыз. Той чакырса барабыз, чакырбаган жерге барбайбыз. Ушу эмне? Ошол эмеге айтып койгун, Нурланбек. Эме кетти. Эмеге? Жок, ал спикер болбой калды. Желек асылып атат, алигиде. Кимге? Гимнди алгаштырабыз деп өлүп атат, уккандырсын. Ооба. Ошол эми сал эмирээк болуп жүрсүн, эми скорость ун пастатып жүрсүн. Ошону апарып эле көрсөтүп кой, мына киши ушундай деди деп. Ада ынтыла бербесин анан ак үйгө, эмелерге жакындап эле деп. Алики Жогорку Кеңеште болгон нерсени ояка ташып турат экен да ол мына. Сразу бижи бижи деп ояктан бияка берки депутаттарга айтпайт экен, бияктагын айтып турат экен. Анау депутат мындай деп атат, мына депутат мындай деп атат деп секин айтып турат экен. Нурланга айтып коебуз, айтып коебуз. Ошо көрсөтүп кой мынаны, мынандай деп эле неңси. Мына киши каерде жашайт десе, бул Памирде жашайт экен деп коет. Сизди таба алышпайт. Тапса деле сизден эчтеке чыкпайт. Мен бербейм, мына кайтып олар урса, мына ушу думкасын сынатам эми мен ура турган болсо.